Бүгін Кыргызстанда коронавирус жоқтырған 55 апайығы борғанадан шығарылды. Ал емес сотқа ішінде дағы 250 кешеден коронавирус анықталды. Бұл туралы саламаттық сақтау министрінің орынбасары Мадамин Каратаев білдірді. Алар Бишкек шарында 105, Чүй облысында 61, Ош шарында 47, Ош облысында 19, Нарын облысында 1, Жалалабад облысында 12, Ысык-Көл облысында 2, Талас облысында 1, Баткен облысында 2 очорк катталды. Ушу менен вирус жоқтырылғандардың жалпы саны 4204-кө жетті. Орудан 43 киши каза тапты. Кыргызстанда өткөн суткада 21 медицина кызматкери коронавирус жуктурулганын саламаттык сактоо министринин орунбасары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында ооруга кабылгандардын 7-ө Бишкектен, 3-ө Ош шаарынан, 1-ө Ош облусунан, 9-у Чүй облусунан жана 1-ө Талас облусунан болду. Ал эми стационарлардан сутка ичинде 7 медкызматкер айыгып чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагноз менен ак халатчылар арасында 669 учур катталды. Алардын ичинен 403-ү дартты жеңди. Европада соңку жумалардан тарта бир нече айдан бери азайып калган коронавирус кайрадан көбөйө баштады. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Европа аймактык бюросунун директору Ханс Клёге билдиргенин РИА Новости жазды. Анын айтымында 42 жумада 30 мамлекетте COVID-19 өсүү динамикасы байкалган. Анын 11-инде вирустун тездик менен жайылышы кайрадан эпидемияга алып келиши мүмкүн. Ушул тапта дүйнө боюнча вирус жуктургандардын саны 9 586 769 жетип, анын 488 824 каза тапты. Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаев саламаттык сактоо министри Елжан Бертановту кызматтан алды. Маалыматка ылайык, ишинен кеткен саламаттык сактоо министри коронавирус жуктуруп алып, учурда дарыланып жатат. Ал вирусту илештирип алганын 14 июнда билдирген. Бертанов кызматтан кетүү боюнча арыз жазганын социалдык тармак аркылуу билдирген. Азыркы тапта ооруканада дарыланып жатканы, абалы жакшырып калганы маалым болду. Кошумчалай кетсек, Казахстанда соңку бир күндүн ичинде коронавирус дагы 1,5 миңге чукул адамдан аныкталды. Ооруну жуктурган алгандардын саны 32 миң кишиге жетип калды. Бул илдеттен 136 бейтап жан берген. Республикада эпидемиологиялык абал начарлап жаткандыгына байланыштуу мамлекеттик кызматкерлерди аралыктан иштөө режимине өткөрүү керек. Бул тууралуу биринчи вице-премьер Алмазбек Батырбеков республикалык штабтын жыйынына билдиргенин өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Ал аралыктан иштөө мамлекеттик органдын ишмердүүлүгүнө терс таасирин тийгизбеши керектигин баса белгилеген. Кеңселерде саналуу гана кызматкер иштеп, имараттардын ичинде санитардык нормалар тийиштүү деңгээлде сакталууга тийиш, деди Батырбеков. Биринчи вице-премьер мамлекеттик органдар аралыктан иштөө өтүп жаткандыктан кызмат көрсөтүүлөрдү санариптештирүү боюнча жумуштарды күчөтүү керектигин да айтты. Ушул аптадан тарта дем алыш күндөрү Бишкек шаарында коомдук унаа токтотулат. Такси да жүрбөйт. Тиешелүү токтомго вице-мэр Татьяна Кузнецова кол койду. Ага ылайык, дем алыш күндөрү кичи автобустар, троллейбустар, такси да токтотулат. Мындай чектөө шаардыктардын коопсуздугун камсыз кылуу максатында кабыл алынды. Коомдук унаа жана таксилерге киргизилген чектөө эпид кырдаалга жараша сакталып турат. Бишкек шаарында коронавирус күчөп жатат. Саламаттыкты сактоо министрлиги ыкчам штабтын отурумунда Бишкек, Ош шаарларында өзгөчө абал киргизүү маселеси карала турганын билдирген. Кыргызстанда өзгөчө абал режимин киргизүүгө зарылчылык жок деген чечим кабыл алынды. Бул туурасында саламаттык сактоо министринин орунбасары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында кайрадан карантиндик чектөөлөр киргизилбейт, бирок санитардык нормаларды аткарылышына көзөмөл күчөтүлөт. Премьер-министр Кубатбек Бороновдун жетекчилиг астында штабда жыйын өтүп, өзгөчө абал киргизүүнүн кажети жок деген чечим кабыл алынды. Бирок бир канча тапшырмалар берилди. Биринчиден, мамлекеттик кызматкерлерди мүмкүн болушунча аралыктан иштетүүнү карап көрүшү керек. Экинчиден, Ош, Бишкек жана чоң шаарларда көзөмөлдү күчөтүү боюнча иштер тапшырылды, деди Каратаев. Мындан сырткары саламаттык сактоо министрине эл арасында санитардык нормаларды сактоо боюнча системалык иштерди күчөтүү боюнча каттоо тапшырмалар берилген. Жогорку кеңеш 24 июндагы отурумунда ВИЧ-СПИД тууралуу мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун 3-чү окууда карап, доош берүүгө жөнөттү. Мыйзамдын демилгечилери Дастан Бекешев менен Бактыбек Торосбеков. Өзгөртүүгө ылайык, өкмөт ВИЧ инфекциясын ооруканадан жуктуруп алган балдардын ата-энелерине кенемтетөлү берүүгө милдеттүү болот. Өкмөт мыйзам долбоорун колдоого алган, бирок корутундуда кенемтелер 2022 жылдын 1 январынан тарта төлөнөрү белгиленген.
Бишкекте криминалдык милиция кызматы банк акча алмаштыруу жайлары жана дүкөндөрдү тоноого шектүү катар уюшкан кылмыштуу топту колго түшүрдү. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыктан билдиришти. Милиция былтыртан бери издеп жүргөн шектүүлөрдүн изине түшүп, ички иштер министрликтин спецназынын жардамы менен 45 жана 37 жаштагы эки жаранды кармады. Эки отен Бишкек милициясынын убактылуу кармоо жайына киргизилди. Шектүүлөр жашаган жерде тинтүүдө эки курал жана спорттук кийимдер табылган. Кармалгандар бир нече кылмыштарга шектелип жатат. Алардын бири 2020 жылдын 12 июнунда 30-35 жаштагы эркектер Манас проспектинде жайгашкан Керемет банктын имаратына кирип барып, күзөтчү менен кассирди коркутуп 1,120,000 сом алышкан. Бардык фактылар кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынды. 25 июнда Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш-чараларынын алкагында ишенип берилген мүлктү өзүнө ыйгарып алуу жана коротуу фактысы боюнча тазалык муниципалдык ишканасынын мурдагы директору кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, 2019 жылы тазалык муниципалдык ишканасы тарабынан 84 миллион сомдон ашык суммага майлоочу жана күйүүчү каражаттары талон түрүндө сатылып алынып, материалдык жооптук кызматкерлерге берилгендиги аныкталган. Бирок башкы бухгалтерия жана операторлор менен биргеликте Бишкек шаарынын ичинде жумуш алып барууга багытталган күйүүчү май талондорун ыйгарып алып короткон. Аталган факт сотко чейинки өндүрүштүн материалдары Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 205-биренесинин 3-чү бөлүгү ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же коротуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Россияда 1 июлдан тарта айдоочулар үчүн бир катар жаңы эрежелер күчүнө кирет. Бул туурасында Автоньюз порталы жазды. Ага ылайык, оң рулдуу самосвал курулуш техникаларын, кичи автобустарды, краны бар жүк ташуучу унааларды жана автобустарды Россиянын аймагына алып кирүүгө тыюу салынат. Ошол менен катар автоунаага газ баллонду алдына жана артына машина сүрүүгө ылайыкталган жабдууларды жана багажникти атайын лабораториянын текшерүүсүнөн кийин гана орнотууга уруксат берилет. Мындан сырткары 1 июлдан тарта айдоочулук күбөлүк алуу менен мөөнөтүн узарт үчүн медициналык маалымат алуунун шарты дагы өзгөрөт. Жогорку кеңеш 25 июндагы сессиясында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө талаштуу мыйзам долбоорун 2-чи жана 3-чү окууда уда карап кабыл алды. Ага 79 депутат макул, 10 каршы деген добуш берди. Эми мыйзам долбоору президенттин кароосуна жөнөтүлөт. Мыйзам долбоорунда интернет колдонуучулардан баштап сайттын кожоюндарынын, интернет провайдерлердин укук милдеттери жазылган. Мыйзам бузулган учурда сайттарды ыйгарым укуктуу органдар сотко чейин эле чектей алары белгиленген. Мыйзам долбооруна каршы активисттер 25 июнда парламент имаратында алдына митинг өткөрүштү. Алар демилгечи депутаттарды мыйзам долбоорун чакыртып алууну талап кылышкан. Мамлекеттик каттоо кызматы автоунааны сатып алуу жана сатуунун эрежелерин жана аны каттатуу шарттарын өзгөрттү. Ведомстводон билдиришкендей, мындан ары автотранспортту каттатуу жана кайра каттоо иштери менен мүлктү мыйзамдуу ээси же анын расмий өкүлү гана алектене алат. Маалыматка караганда, акыркы жылдары автоунааны каттоо учурунда айрым адамдар кошумча төлөм алып, ортомчулук кызмат көрсөтүп жүрүшөт. Ошол себептен эми автоону каттатуу же кайра каттоо үчүн документтерди мүлк ээсинен же анын расмий өкүлүнөн гана кабыл алуу чечими чыгарылды.